Кийин бакка кирип, чоң бир бутакты сындырып алып келип, астына койду дейт. Курма бутакта болот да, анан учундагысы көп бышат, анан бул жактагысы чала бышып, бияктагысы коро бойдон турат, анткени утур терип кете берет да. Анан бул бутак кийинки жылы түшүм бербейт, ал жок болуп, кайра жаңы өсүп чыгат, мисалы үчүн да. Анан кирип идишке алып келген жок. Эмне кылды? Барып курманы сындырып келип, бутактап келип, астына койду дейт. Терип келсе боло беле? Болот болчу, бирок тербей келгени, урматтуу бир тууганым, а булар жыргаганда сразу келип калган жери жок, дароо бир нерсе бериш керек. Бирөөнүн үйүнө барсаң, казаны какылдайт, башка бир нерсе болот, эчтеке келбейт, отура берет, суу деле келбейт. А тапканың берип турат, кичине аймалап турат, анан кийин да бир нерсе боло берет. А бирөөлөр конокко чакырат, барсаң, жей турган эчтекеси жок, бүт жебей турган чоң атасынан калган нерсенин баарын сактап койгон болот. Илгери бирөө бирөөнү конокко барыптыр. Конокко барса, наабат коюптур. «Наабат жакшы экен» деп койгом дейт. Бир жылдан дагы наабат коюп, бир жылдан барса, окшош экен. Анан алыптыр дагы, мынтип алып, сызып, жазып коюптур келген жылын. Бир жылдан дагы келсе, дагы деле наабатты карап турат экен. Анан чайга салып берсе, кожоюн карап отуруп ыйлап атыр, мөлт мөлт жашаган. «А эмне болду?» — десет, «Бул наабат атам көргөн наабат эле» деп. Анысынан кээ бирлердин дасторкондо чагылбаган, жанагыдай жаңа катуу жаңактар болот, катуу куруттар болот, ачылбаган мистелер болот. Анан катуу бадам таш менен жанча албайсың да, ушучу дасторкондун көркү болгон, анын кереги жок, мисалы үчүн. Ал мухим, дароо алып келди, тез алып келди. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلا تنقيت لنا من رطبه؟ Анан пайгамбар алейхисалам айтты: «Эй, муну бизге көтөрүп келбей, мындай пышкандарын терип келсең болбойбу?» — деди. Анткени айтып аткан маселеси, сен баарын жулуп келипсиң, а пышканын терип келсең, камы дагы пышып, баарын жейт элең го деп, мына ошентип айтты. Пайгамбар алейхисалам дегенде: «Кала я Расулаллах, инни аратту ан тахтару тахайяру мин рутабихи ва бусрихи». «О Аллахтын элчиси, өзүңөр тандап жегенди мен кааладым», — деди. Анткени, урматтуу бир тууган, жанагы курманын коро болуп турганы дагы кээде жесең, тырс тырс деп сонун болот да. Адам кээде бышкан курманы жегиси келбей калат, жана нымдуурагын, чалараагын жесең, кырсылдап, кырс кырс болуп, жанагы тузга салып жей тургандай болуп, кээде жегиң келип калат. Ошого анан аралаштырып жегиле, каалагандай жегиле деп, эмне ыктыяр коюп, «Өзүңөр тандап алгыла мен дедим», — дейт.